Баягы күнү интернетте бир катын жүрөт: «Биз балдарды, аялдар өзүбүзгө катташыбыз керек, матчество», — деп. Ооба. Матчествосу эмнеси? Москваны, Москвада эмне деп коет, билбейм, бизде 88дер эле деп коет андайларды. Айланайын, балам, элестетпейсиңби, мунусу 68. Бул 88. Мен 58. Сегиздерди сиздерге буйруган экен да өзү. Деп коем, майрамга жакын келсе келгендир деп коем. Эмнеге келди экен деп кайра ойлоносуң. Киши болгондон кийин ойлонот экенсиң да. Жөн эле келдиң беле издеп? Ай, аксакал, майрамдын алдында, билесиз да, сиз айылдын аксакалы, сизден кеңеш сурап турабыз. Анын үстүнө анча мынча туура эмес кылгандарды какус кыкыс кылып коесуз дегендей. Ооба, кошуналар айтты, эки жолу келип кетти, сиз жокто издеп, тиги айыл өкмөттө иштеген иниңиз деп айтты. Ооба, акыл айтып антип миткен аксакал жок. Кечээ күнү көк бөрүдөн эле чуручу болуп, скорыйду да бир сыйра кубаладык. Атасынын кары, ал туура эмес болуп калды. Эл бузар, журт бузарлар көп элдин арасында, андай нерсеге көңүл бурбаш керек. Ой, сен келгенде мен Москвада болчумун, үйдө жоктугум деле рас. Ошо сизди дарыланып жатабы, эмне болду деп неме кылдык. Ой, жок, Москвага барып келдим, кичинекейим Москвада да. Бир ай жүрдүңүзбү? Бир ай жүрдүм. Ой, кичинекейим Москвага кетип калган апасы өлгөндөн кийин эле. Кеткен боюнча эле ошол жакта иштеп жүрөт. Анан: «Ата, келбейсизби, келип кетпейсизби?» — дейт. «Э, карыганда мага эмне бар эми аякта?» — десем, ата элдин аталары келип атат, апалары келип атат, апам болгондо келет эле деп сүйлөнө бергенден коем. Ушул жаш баланын көңүлү калыча, карыган уйдун буту сынсын деп барып, бир ай жүрүп келдим Москвада. Бир ай жүргөн болсоңуз, балаңыз анда жакшы иш кылып атыптыр. Ой, баламдын иши жакшы экен. Бир ай жүрдүм, бир ай менин жанымда жүрдү, жумушуна да барган жок. Айланайын, балам, жумушуңан каласың, бар десем, «Жок, ата, меники карточкама түшүп турат», — дейт. Ошондой. Карточка деп коет экен да, ошого түшүп турат экен. Баары телефон, карточка, баягыда акча салбай калышкан чөнтөгүнө. Ошондой экен. Бир ай жүрдүм. Бир ай барганда эле баягы эми бизге кызык көрүнөт да, бала кезден, тээ жашыбыздан телевизордон көрүп көнүп калганбыз. Барганда эле Кызыл Аянтка алып барды, площадька алып барды. Эми Москвага барганда эле барышат экен. Москва катуу өнүгүп атыптыр, катуу өнүгүп келатыптыр. Булар мындай өнүгүштө бир 10 жылдын ичинде бизге жетип алат булар. Туура айтасыз, аксакал, аракет кылса жетет. Кызыл Аятка барып сүрөткө түшүп келейин деп барсам, шүдүңдөп Ленин ошол жерде жүрөт. Ооба. Э, бул кишинин өлгөнүнө көп болбоду беле десем, көрсө, Ленинге окшоп кийинип алып, элдер менен сүрөткө түшөт экен. Аны көрүп алып, таң калып карап турсам, нары жакта Путин эки кыргыз бала менен сүйлөшүп турат. Путинди кыргыздар жетелеп эле жүрө берет, деңдеңдетип, бияка алып барып пиво алып берип, бияка алып барып неме алып барып. Ушундай жакшы киши, мунун мындан башка кыла турган жумушу жокпу деп мынтип байкап көрсөм, ал да жасалма экен, окшош болуп кийинип алып жүрө берет экен да. Ооба, сүрөткө түшүш үчүн ошентишет, аксакал. Мен ойлоп коем, булардын президенти ушундай эмеси, убактысы кенен киши окшойт, биз президент эмес, айыл өкмөттү күнүгө убагында таппай атабыз го. Ооба. Бир карасаң, кара койдо жүргөн, бир карасаң, кара шородо жүргөн, 2 мүнөт көтү жер эскибейт, ылдам ылдам бияка кетет, ылдам ылдам бияка кетет, каерде салкын жер болсо, ошол жакта жүрөт. Ой, өзгөчө кечээ майрамдан бери уктабай атып, бүгүн араң уктайт окшойбуз. Ооба, уктум. Президент келет деп элдин баары көйт. Ушу президент бир 10 күн, 10 күн жүрбөдү да ушул Ошто. Уктум, президент келет деп акимдин баары тыда турат деди го, шапкасын кармап минентип. Сентябрдын 1-ине чейин жол бүтүш керек эле, бүтпөсө жаман болот деп ноокаттыктар жаман чуркап жүрдү да, уктум айлыкта. Ошол анан аякты көрүп келдим. Анан бир кызык нерсе көрдүм. Белек кимге жакпасын? Остор дүкөндөрү тармагынан жаңы жылдык акция. Мыкты Vivo смартфонун тандап, кепилденген жаңы жылдык белекке ээ болуңуз. Белекке ноутбук, колонка, кулакчын, смартфон, дагы башка көптөгөн буюмдарды беребиз. Эң сонун жана эң башкысы убагында. Жаңы жылга карата салттуу түрдө белек үчүн Остор дүкөндөрүнө. Жана биздин айылдын башында Садырбек бар эмеспи? Садырбектин баласы жана 88-жылкы баласы бар го. Ооба. Бар, бир жыл иштебей атып, айылдын машина эки этаж үй салбадыбы? А, жакшы үй салды. Эме, айнек менен салды. Биз көрүп алып таң калдык. Атаң көрү, Россия Садырбектин баласын тааныйбы, бир эле ушуга берип атабы деп ойлогонбуз да. Көрсө, башкача экен. Кандай башкача? Садырбектин баласы барып, өзүнүн 20 жаш улуу бир аялды алып алыптыр. Коюңузчу. Койбой эле. Ал аял ошол жакта иштеп, бизнеси, магазиндери бар экен. Ошол аялды алып алыптыр. Ошон үчүн үй салып атат деди. Ошон үчүн үй салып атыптыр. Аны көрүп алып, эсиме алып, таң калып отурсам, дагы бир андан укмушу бар экен. Менин кошунам бар эмеспи? Ким? Нурдин. Ошол Нурдиндин баласы тиги Садырбектин баласы менен классташ да, ал да 88. Ооба. О, Нурдиндин баласы барыптыр дагы, өзүнүн класс жетекчиси бар го, Санталат бар эле го. Санталатты алып алыптыр. Коюңузчу. Мамай, Санталат Калдырбек өлгөндөн, күйөөсү өлгөндөн кийин кетип калган да Москвага, көп жыл болду. Ал өзүнүн класс жетекчиси го. Эң кызыгы, ол ошондо болуп атпайбы? О, Санталат ошо Нурдиндин баласынын класс жетекчиси. Өзүнүн эжекесин кантип албасын, айланайын? Ал о Нурдиндин аялы менен курсташ Санталат. Бир чети аяш энеси, бир чети класс жетек. Амин. Эми азыр, аксакал, азыркы жаштарга түшүнүш деле кыйын эми. Ал ошо кантип болсун? Класс жетекчисин алып алса, жини келип жүргөн го. Эмнеге? Эми мектепте окуп жүргөндө, балким, эки коюп, кулагынан чоюп, ушинтип аябай жинине тие берсе, аябай жини келип, кийин шашпа сени бир өч алам деп жүрсө керек да. Анан бир өч ал, эки өч ал, анан ошончо да кекчил болуп айланайын. Балдардын башы иштебейт, анын өзү 10 жылдан кийин деле өч алганга жарабайт ал. Эмне деген ошо, айланайын, өзүнөн 20 жаш улуу. Аксакал, андайларды Москвада жана өзүнөн улуу аялдарга, мындай ошолордун эмеси менен, байлыгы менен жашагандарды альфонс деп коет. Эмне деп коет? Альфонс деп коюшат. Москвада эмне деп коет, билбейм, бизде 88дер эле деп коет андайларды. Кыскасы, 88-жылкылар опурталды болуп атат ушулар. Аларды көрүп алып, айланайын, кудай, кудай деп жакамы кармап келатып, аларда жанагынтип жердин алды менен жүргөн поезд бар экен. Жер төлө, метро. Метро деп коет экен. Метродо кетип баратсам, эки кыргыз бала биринин белинен бири бекем жакын кучактап алган. Бирөөсүнүн чачынын жарымы жашыл, жарымы көк. Бирөөсүнүкү жарымы кызыл, жарымы сары. Биринин көкүрөгүнө бири башын коюп кетип атат кучакташып алып. Балдардан: «Айланайын, булар кимдер?» — десем, 98дер дейт. Ай, аксакал. Айланайын, ушу кантип болсун? Эми ошондой. Аны көрүп, айланайын деп жакамы кармап, Кыргызстанга эптеп жетип келсем, баягы күнү интернетте бир катын жүрөт: «Биз балдарды, аялдар өзүбүзгө катташыбыз керек, матчество», — деп. Ооба. Матчествосу эмнеси? Аксакал, эми иши кылып, улам улам эле бир нерсени көрсөтүшүп эле чыгып атышат. Эми сизге бир түшүндүрүп коеюнчу, аксакал. Биздин арабызда мына сырткы душман бар. Сырткы душман биздин ички душмандарды өздөрү пайда кылат. Ушул жерде уюмдар бар, сырттан акча беришет. Алар программа берет биздин коомду, элди бузуш үчүн. Анан алардын акчасын алган булар акташ керек да ошону. Анан ошон үчүн тигилердин программасын иштейт. Бул кыскасы мындай шылтоо: эненин укугу, баланын укугу дей берет. Анткени айтып атышпайбы, атасы баласын таштап кетсе, энесине каттатып коюш керек деген деп атпайбы. Ошого. Ал шылтоо, ал жөн элечи. Ал эмнеге болот дебейсизби? Анан кийин ал макул деп, анан мына 29 миллион долларды баягыда депутаттарга алып келип бербедиби, ушуга окшогон жанагы 29. Коом бузарларды колдоп бергиле деп. Арык бала, очки таккан. Ошол жана такатарамыш, ошол келип колдоп бергиле дегенде, тиги депутаттар дагы жакшы колдобой калып, эмеге чыгып кетпедиби тиги. Туура кылды, ырас кылды да. Азыр эми кайра келгенде, кайра кайра көтөрүп келе беришет. Жок, аны колдогондо кандай болот эле? Ошону колдоп койсо, жаман болот да. Колдоп койсо, эненин укугу дейт дагы, эне балдарды өзүнө каттата баштайбы. Каттата баштаганда. Ал Кыргызстан төрөйбү, Кытайдан төрөйбү, түрктөн төрөйбү, кыскасы, эч кимдин иши жок. Кимден төрөсө да, өзүнө каттата берет. Кыскасы, аял затына ойноштуктун жолун ачып берет да. Амин. Анда биздин Адыл жиндиге кудай бербейби анда? Билбейм, Адыл дегенди толтура. Андан да жаманы бар, аксакал. Эгер ал ошондой закон кирдиби, кийинки закон чыгарышат. Чет мамлекетте мындай закон бар: баланын укугу деген. Бул эненин укугу болдубу? Ооба. Мына кичинекей баланы: «Ай, сен кимдин баласысың?» Эркек бала болсо, «Могу кимдин эркек баласы, могу кимдин кызы?» деп айтасың го. Ошону сен айтканга акың жок деп айтат. Эмнеге десе, баланын өзүнүн укугу бар. Ал бала 18ге чыккандан кийин, эркек бала 18ге чыккандан кийин, ал өзү тандайт экен кыз боло турганын же эркек боло турганын. Кудай, астафирулла, кайнене, ошо кантип болсун? Ошондой болот. 18ге чыккандан кийин өзү билет ал эркекмин, кызмын деп. Өзү айтат экен да: «Мен мындай, мени мындай кыз деп айткыла же эркек деп айткыла», — деп өзү айтат. Анан кийин айтасың. Кара башыңдын жайынан, эми элестет эми, килтеген кыргыздын бир балбан билек жигити турса, барып: «Эй, айланайын балам, атың ким?» — десең, «Наргиза» деп турса ошол жерде. Ошондон болуп атпайбы, аксакал, кептин баары. Жанагы өзү эркек бала өзүн кызмын деп тандап алган кийин, өзүнүн көңүлүнө жаккан эркекке турмушка чыгып атабы? Кай, айнанайын, андайларды сүрүп алып барып эле, тирик эле көмүп салыш керек, айна. Кыз бала болсо, ал өзү «Мен эркек болушум керек» десе, подружкасын алып алып атпайбы. Мына ошо менен эркек менен эркек үйлөнүп, кыз менен кыз үйлөнгөндү акырын акырындан киргизип атат бизге. Кой, айланайын, кыргыз боюнча эле өлөлү анан. Ага окшогон акмактардан кудай сактасын. Эй, ошолорду көрүп алып, ата экенсиң да, ойлонот экенсиң. Ойлонуп отурам ошону, ойлонуп алып. Сиз эмнеге ойлоносуз элеңиз? Мына барып көрүп келдиңизби уулуңузду? Жок, көрүп келдим, ошону көрүп алып ойлонуп. Анан кыжалат болбоңуз, жакшы эле, кудайга шүгүр. А ойлонгондо эмне, балаңыз келсе, үйлөнтүп коесуз, эме, мал жаныңыз бар, ошого кейип атасызбы? Жок, акчада деле эмес. Мал акчам деле жетет. Албы өзү, тем более, жанагы акчасы бар экен карточкасы менен. Анан эмнеге анча ойлондуңуз дейм да. Неме, акчам деле жетет, просто менин балам дагы 88де. Ошондой дебейсизби? Наркылар менен классташ болуп атпайбы. Анда опурталдуу экен. Ооба, сыныктан башканын баары жугуштуу болуп. Эми бири бирин көрөт да, коом ушинтип бузуп атат. Ошентип болуп атпайбы. А тигил ошентсе, мен деле жакшы жашашым керек турбайбы дейт да. Ошону көргөндөн бери өзүмчө ойлонуп атам: балам келер мен үйлөп коеюн деп атам. Ошентиңиз. Келер менен үйлөп, мен муну ал дагы каякка барып жашасаң, ошол жака барып жаша, кыскасы, ушун менен жаша деп, келер менен үйлөп коеюн деп атам, балам. Ооба, мына биздин айылда 88ге ылайыкташкан кыздар. Эй, толтура, эй, досторум бар, тууган урук бар деген. Айтканча эле уулуңуз келип калды го. Ата, ассалам. Баланчаны эстесе болуп. Жакшы келдиңби, ата? Таңмазырай мурдуңду урайын, эй. Келатам деп айтып койбойсуңбу, айланайын. Булуттан чыккан айга окшоп эле жарк этип келе калбай. Ата. Кандай, аман эсенсиңби, тынччылыкпы? Сизди убаймага салбай, айттырбай дедирбей келейин. Бирөө жарым куудубу же куубадыбы, тынч элеби? Ата, кайдан куйт? Жумушуман отпускка эле келе калдым, ата. Ошондой элеби? Украинанын согушунан качпадыңбы? Жок, ата, тынч эле, ата. Аман Сизди эсен. убаймага салбайын деп айттырбай келдим. Жакшы, аман эсен келсең болду. Иштериң жакшы, балам? Жакшы, ата, жакшы. Ой, балам, биз деле азыр акең экөөбүз сен тууралуу сөз кылып атканбыз. Айланайын балам, ата, бар айтам деп койсоң, а бир чычкак улагым алып келип байлап турат элем. Ий, ата. Күрүчтү шылтоосу менен күрмөк суу ичет болуп, акең экөөбүз улактын эти менен кичине немете коет элек, очоктун боюнда айлана калып, нар жак бери жака. Күлмүңдөп карап жүз бурдум, күчүмдү жыйнап түстүрдүм, пахмелиң кургур сенби деп, помидор менен жүстүрдүм дегендей болуп. Кабырга сабырга менен. Аман эсен келип калдым, амин. Амин. Тынч аман болсоң болду, балам. Ушуну сүйлөшүп атканбыз акең экөөбүз. Сени келсе эле үйлөйүн деп аткан, балам. Мына күздө келип жакшы кылдың, мына күз күрөөдө мал жайлоодон келген убагы, семиз убагы. Сиз түшүнбөй атасыз. Ушундайда үйлөп коеюн, балам. Эй, мына айылда жакшы кыздар көп. Мына айылдын башында Ахмет Алинин кызын ал. Жакшы кыз. Орунбектин кызын ал. Ата, сиз түшүнбөй атасыз. Эй, болбосо Тургунбек аяштан кызын алып берейин. Тургунбек экөөбүз доспуз. Сиз түшүнбөй атасыз. Эй, мына мен жана эле акең айтып атты. Саламатсызбы, ака? Тиги катын сен менен келдиби? Жок, уулуңуз менен келип байкабай калдыңыз окшойт. А улам эле мен аркаңыздан чапкыласам деле көңүл бурбай атпайсыз. Муну менен. Балаңыз менен келди, азыр учурашып атканда бул жакка өткөн. Мунуң ким? Ата, келин балаңыз ошо бата алып кетели деп сюрприз кылып алып келдим. Не кылып? Сюрприз кылып алып келдим. Сюрприз дейт. Сюрпризиң сал эскираак эмеспи? Бул 3-4 жерге сюрприз болуп калган эмеспи бул? Чоң көрүнөт го приз. Билбейм, ошо упаковкасы ошондой эле көрүнүп атат. Сюрприз эмес, урприз болуп калган эмес. Эми балким талаада түйшүк тартып, кыйналып жүрүп ошондой көрүнүп аткандыр. Жашын сурап көрбөйсүзбү? Мунун бу? Муну эмне деп сайм эми? Неме? Аяш, амиян аяш деп. Я тай. Кайсы жылкы болосуңар? 68 ата. Жашыраак колуңа тийбеди Москвада. Жүрөт го короз менен сүрүлүп ошол жерде. Айвана таң. Ата, сиз түшүнбөй атасыз, мен деле элге окшоп. Оозуңду жап. Урдум. Ата, сүйүү жашка карабайт, пешене да ата. Урдум сен сүйүүң ошо. Сен сүйүүң 68ге байлап коюп турбу. Миң менен атам. Айланайын балам, элестетпейсиңби? Мунусу 68. Аха. Бул 88. Ооба. Мен 58. 8дерди сиздерге буйруган экен да өзү. Жок. Мунун буга караганда мага жакыныраак болуп атпайбы? Бир чет туура айтасыз, ооба, жашы сизге ылайыктуу болуп кетип экен да. Ата, сиз мунун бала чакалуу неме окшойт? Ата, сиз түшүнбөй атасыз, бизде такыр проблема жок. Мен де элге окшоп эртерээк жетишип жашайын дедим. Анан? Баягынын уулу дедирип. Анан? Биздин Москвада 20дан ашык машинабыз бар, бизнес класс таксиде. Анан? Бишкекте 200 бар, Көлдө коттеджибиз бар, Ошто 200 бар, ата. Эй! О! Сен былтыр кетип сатып кеткен күрөң торпоктун акчасын бере элексиңби? Ага каяктагы коттеджден де? Ата, алардын баарынан сана тартпаңыз, баары сонун болот, ата. Мен мунун бала чакасы каякта? Ата, андан такыр сана тартпаңыз. Балдарын баарын үйлөп, турмушка узатып, баарына бирден үй, бирден машина, бирден магазин ачып, баарын жайлап койгон, ата. Алардын баарын бөлүп жайлап коюп, анан сен алган турбайбы, э? Жок, үйлөндүк, ата. Үйлөндүк. Ата, колубузда бир эле балабыз бар. Сенин кеткениңе бир жыл эми болду, кайсы убакта успеть этип бердиң ага сен? Ата, небереңиз бар, ата, чоңоюп калган. Машинада аз түшүрүп алып келейинчи. Бас. Мунун торпогу менен турбайбы? Эми о жараганда сону. Бул сенден чоң окшойт. О магазин жанында Орозали менен тең окшойт. Муну Орозали деле көрүнөт. Ата. В общем, кыжалат болбоң. Алиге тиешеси жок. Өзүмдүн атыма катталган. Назгүлов кимсинин? Өзүнө каттатып алыптыр. Аты Назгүлов кимсинен экен. Башка улуттан экен да, кимсинен экен. Шарың атты. Сюрприз болуп отуруп, өзү деле билбей калган турбайбы, кимисинен экен. Айланайын балам, мындай кылалы. Акылдуу жансың, мынау нерсени сен уктуң, мен уктум, анан мынау караңгы түн укту, бөлөк эч ким укпасын. Айланайын балам, эл караган бетим жер карайт эртең. Шерменде болом, эч ким укпасын. Ушундайда тынчытпасак болбойт. Мынау эл укса да мынау кошунан Тажикан укпасын. Тажикан укту дегиче эртең Ош укту дей бер аны. Аны түшүндүм. Азыр караңгыда келди, эч ким деле көргөн жок. Караңгыда келди. Сиз айтып атсаңыз, мен жантан бери ойлондум да, мындай кылбайлыбы? Сиз өзүңүз айтып атпайсызбы? Тиги уулуңузга караганда жаш сизге туура келип атпайбы? Отом 20 жаш чоң болуп атпайбы наркыдан. Меники 10 эле болуп атпайбы. Ошону айтып атпаймынбы? Ошон үчүн мындай кылбайлыбы? Эртең менен таң атканда тойду мындай айландырып ийбейлиби? Сизге сүйлөшүп туруп, тиги уулуңуз менен мен сүйлөшөм дагы, бияк сизге көндүрө коюп туруп, тою эртең менен той берсек, Сапарбайдын баласы атасына аял алып келиптир деп, эртең менен той кыла берели. Наркы береби десең? Ой, аксакал, уулуңузду мен 2 күн купакка тыгып койсом дагы, сүйлөшөм аны эми. Аны мен өзүм сүйлөшө алам. Ошондой кыл анда. Айналайын балам, эй, эч ким укпасын, мындай кылалы. Дубалдын да кулагы бар дейт. Муну караңгыда эмнеде туруп билинип калбасын көчөнүн боюнда. Үйгө кирели, үйгө кирип сүйлөшүп, ошол жактан бүтүрөлү, айланайын балам. Эл караган бетими жер каратпай. Ушуну өзүң бүтүрбөсөң болбойт, айланайын. Эки озун, эки. Эй, басай катыра, үйгө кирип.